Мындай үйлөнгөндүн кандай жакшы жагы бар, анан кандай жаман жагы бар? Канат агабызды сахнага чакырайлы, бир кеп кеңеш алайлычы ушул кишиден, бир үй бүлөнүн президенти катары. Канат Шанаев, куудул ырчы, пародист. Үйлөнүш керек болуп атат. Не, магабы? Деги эле. Сизге эмнеге үйлөнмөк элек, аке? Анан эмне айтып атасың, үйлөнүш керек? Эмесиңе кел. Ушул жерде үйлөнүшүң керек. Жок, эми сизден кеп кеңеш алайлы. Үйлөнсөк, үйлөнгөндүн кандай жакшы жагы бар, анан кандай жаман жагы бар? Опо, концерттен кийин үйлөнбөйсүңбү, шашпай мындай карап. Жок, эми ошо Жерде эсиңе келип кетти уже. Элдин көзүнчө айтып кое бербейсизби эми, сиз дагы жаман боюңузду көтөрөт экенсиз да, аке. Үйлөнсөң, сонун дагы болот, сонун эмеси дагы болот. Үйлөнсөң, анан аялыңды да көрөсүң, энеңи да көрөсүң. Шору каткан, жабыркакандар кол чабат. Россиянын бардык шаарларында такси кызматында эмгектенип аткан же болбосо жаңыдан иш баштайын деп аткан мекендештер, уулуңуздар Данияр Эрматов сиздер үчүн жакшы киреше алып келе турган «Заман» таксопаркын ачты. «Заман» таксопаркы сиздер үчүн 100 смартфон, 10 Honda Fit үлгүсүндөгү автоунааларды даярдады. Аталган белектер бир жылдын ичинде ойнотулуп бүтөт. Демек, ай сайын бир унаа, 10 смартфон утуп алуу мүмкүнчүлүгүңүз бар. Шарттары: «Заман» таксопаркына кайрыласыз. Таксопаркка кошулган соң сизге гана энчилүү боло турган бир номер берилет. Мына ошол номер аркылуу жогоруда айтылган 100 смартфон, 10 унааны утуп алсаңыз болот. Ал эми сиздеги номер бир жылга чейин жарактуу болот. Таксопарк тууралуу кошумча: парк комиссиясына болгону 2 гана пайыз каралган. Ал эми жол баракчаңызды бекер аласыз. Мекендешиңиздер ачкан таксопаркка кошулуп, кирешеңизди көбөйтүңүз. Баса жогоруда мен айтып өткөн маалыматтар курьерлер же болбосо жүк ташуучу курьерлерге дагы тиешелүү. Коркунучтуу ошондой, э? Бир көргүн ана. Башында мындай боло бересиң, кийин мындай болуп каласың. Сен өзү канчага чыктың өзү? 28 келе. Ии дейт, анан срок өтмөсү өтүп, кызылың жанып калыптыр уже. Сеникичи өзүң? А мен жаш эле, ака. Канча ошо? Эми жаш эле мындай. Канча ошо жаш? 18ге чыкканыма 8 жыл болду да. Сен анда 1800 бир баланчы жылы төрөлүпсүң андачы. Эй, 28 жашта мен төрт балам болгон. Эй. Сенден али дайын жок, кичине чыдап турсаң, мен эле тийип кете белең. Мен деле болот элем, ошону себепчи эч ким жок болуп атпайбы? Кара да, кандай 28ге унутуп деле каласың сен 2-3 жылдан кийин. Мен үйлөнүштү. Силер азыр жаштар көбүрөөк келиптир, ошого бүгүн козголуп атасың. О, мындай зал дагы толо эл экен, мындай жаз келди, анын үстүнө сүйүүбүз козгоп атат дегендей. Мен сүйүүңөрдү билбейм го, экөөң 10 жылдан бери чогуу жатасың. Ооба. Чогуу жатасың дебеңчи, аке, чогуу жүрөсүң деңчи. Чогуу эле жатат экенсиңер го, кучакташып эле. 1,5 айдан бери экөөнү багып атам мен. Камап, тириктер морг, өмүрү турбайт, яман укташат ана. Булардын комнатасын маркумдар бөлмөсү деп жазып койгон. Турбайт. Астагфирулла. Шамга чейин уктайт. Астагфирулла. Жалганбы же? Чогуу жүрөсүңөр, чогуу басасыңар, чогуу уктайсыңар. 1,5 айдан бери репетиция кылып атабыз го, э? Ооба. Күндүз уктаганы менен кечинде уктабай таң аткыча даярданып сиз дагы чыгасыз го, эмнени сүйлөшүп атасыңар деп гамашыңыз менен. Экөөң чогуу жүрөсүңөр. Азыр секреттин бардыгын айтпайм азыр. Жөн. Айтышайын. Мен экөөңө шек күмөнүм бар, подозрительныйсиңер. Сомнение кылбаң, ака. Мындай кыздардын дагы ролун азыр эле бийлеп кеттиң сенчи. Экөөң 28ге чыгып үйлөнбөгөнүңө караганда точно бир нерсесиңер. Жок, ака, сиз түшүнбөй калдыңыз. Мындай кылсаңыз, мына жерде кармалабай эле, нараараак туруп сүйлө. Түшүнөм. Жок, мен эми түздөп койдум мындай жөн эле. Жок, ошол эле эмгек кылып аттык да биз деле. Бар, чонака барып сүйлөшү. О, алып Силер баягындай балдарды бу дебем шекшим. Кандай? Мындай арасаат балдар бар го. Баягы тээп турган балдар бар. Алды менен аркасы билинбегенби? Жок, алар мындай кылат, тээп турсаң. Сиз бирок туура айтасыз, Канатка. Биз 10 жылдан бери кошо жүрөбүз. Ортодо бала болбогондугуна байланыштуу ажырашайлы деп чечтик. Тобо кылдым, кызык элесиз да, аке. Өзүңөр айттыңар. Кимиң менен аяшым болосуң ошондо? Наркы ана мына аял киши постоянно эркек кишинин сол жагында жүрөт. Чыныгы кыргыздын эркегисиңерби? Анан эмне, көзүңүзгө тажиктин эркеги көрүнүп атабызбы? Аны билбейм. Бул эркекке тиешелүү музыка эмес. Ана катып калат да ошого. Эй, экөөң бар мындай кыргыздын чыныгы эркеги болсоңор, намысыңар болсо, ушунча күбө турат. Акыретте дагы күбө жооп берет. Ушул жерден өзүңөргө ылайык кыз таап туруп алып чыккылачы, эркек болсоңор. Ооба. Азырбы прям? Жок, эртең. Азыр деп атам го, өзүң азыр деп козгодуңбу? Жүр, Канат. Эй, ушунча күбө айтып кой. Болду. Элдин Болду. көзүнчө, может, тагдыр. Болду. Мынау концерт себеп болуп үйлөнүп кететтирсиңер. Болду, ооба. Түшүндүк, бас, бас, кеттик, Канат. Менсиз бара албайсың. Үйрөнүп калган да чогуу. Чогуу шашпай, Канат, Ильяс, шашпай карагыла мындай. Кайсы шорун каткан экен, а? Э, Канат. О. Энем айтмакчы, кылыйсың мондай турат го толло эле кыздар. Жок, мындай апам айтканда, мындай салмактуу, семизираагын ал депчи. Неге? А? Неге семиз деген? Кышында жылуу болотмуш. Туура, туура. Жайындачы көлөкөс тиет ана. Урушуп кетсең, божомолдо урсаң да тошни тиет бир жерине. Э, бирокчу зыяны дагы бар анын, эй. Диетадам деп, о Мырзалимдан 12 самса уруп койгондон кийин. Эме, Ильяс, сен бир поражениясы барларды эле ала бер. Неге, мен майыпмынбы? Муну жөн эле шайтөөдө жүргөндөй жүрөт, карасам. Эмнеде кыздар. Эмнеге түштүм эле деп коем, нары бери басып. Кыз издеп жүрөм, а? Муну кызам эле. Айтмакчы. Эрге эле тие албайт экен да, а? Каяка деп эм сурап койбойт го. Басы. Биздин кыздар, я. Бере керек. Э, бүт эле күйөөсү менен экен да, ака. Жарым сааттан бери ушуну таппайм да. Ой, жүргүлө, жүргүлө. Келиңиз. Биз дагы путубуздун пробегин көбөйтүп, мындайынан келет экенбиз да. Ильяс, сен азыр эле пленге түшүп алыпсың го. Жок, Канат ака, мен айтчу элем, мен красавчикмин, ака, аркаман ээрчийт деп, мына өзү келди. Ана. Бир 10 жылдан кийин өзүң ээрчип каласың. Бул кыздын аты ким? Ким дейт? Аяна. Аяна. Бияктыкы? Твоя. Нурила. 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 Жок, Нурила эле болот өзү. Нурила деп алышат да булар. Өзү Нурила деле. Илгерки аттар зор экен эле. О, Татила деген аттар бар эле го. Сонун аттар, а. Аянын деле чын аты Айтпу болсо керек. Эми кыздар, ушунча эл күбө балдар, сүйүңөрдү арнап, кичине мындай заманбап кылып, эл карап турат. Элге дагы угузуш үчүн ушунча адам күбөбүз айтып коеюн. Балким, ушул кыздарга тагдырыңар бир болуп, мына ушул концерт себеп болуп үйлөнүп калсаңар, эстеп жүрөбүз. Бүт бир өмүр, кыяматта дагы күбөлүк беребиз. Демек, элдин көзүнчө сүйүңү арна, мындай жаныңы жебей, болгону болгондой айт. Али мен күбөмүн айтып. Давай, калта калта монолог кылбай. Калта калта. Лапша илбей, а? Мени карап тур, мен бул жактан келем азыр. Сен жанагындай сөздөрүңдү даярдап тур жана. Мен азыр келип сага ыр саптарын окуганда, «Я не ожидала, в шоке прям» деген сөздөр бар го мындай бир. А? Дежурный сөздөр, ошолордон даярдап. Ильяс, Я. сен азыркы сөздү айтсаң, мынага тееп атат го. Жөн түшүн. Балда. Ару затым, ай чырагым, аппагым. Сени көрүп мен бир нерсе боло баштадым. Эй, Ушундай эле. жакшына келгин. А, бул эстедим. Башка жака кетип калган турбаймынбы? О, алтыным, күндө сага жай келем. Сен чыкканча сүйлөшөмүн ай менен. Үрүп чыккан кичинекей күчүгүңө банкрот болуп 3-4 күн бою нан берем. Күтүп жатсам сени жаным эшикте, галош кийип атаң чыкты эшикке. Не кылаарым биле албастан мен байкуш кирип кеттим кичинекей тешикке. Күтүп жатсам сени жаным тешикте. Атаң турду көп көйлөнө эшикте. Не болуп атат? Не болуп атат? Туруп турбайсызбы? Атасын киргизип бербейинби? Эй, сен сүйүңө атаң эмне тиешеси бар? Эшик тешик дебей, жакшына келчи. Бара калсам, атасы чыгып калды. Жакшына сен, о, 1310-жылдагы. Ооба, сен мындайраак туруп алгын, мен келатып эле ооп кетип атам, түзүрөөк келейин. Келеш, эмне тиешеси бар? Тез жакшына айт, эй. Апа, иш берет экен музыка. Карындашым, салба мени убайга, теңей берем кол жетпеген күн айга. Макул болуп мага тийсең, карындаш, бал айында эс алабыз Дубайда. Энеңин Дубайыбы? Сен Дубайдан коюп, биринчи мөл булактагы кредитиңди төлөп койгон. Мен поручитель болгон эле мага чалып атат. Мен унабай койгом. Туурасын айт. Азыр эми концерттен кийин сиз берсеңиз төлөйм да. Чоң кыз ким эле? Дубай, Субай үмүт кылып, мынаям барбайт эчтеке. Жөн эле жаныңы жебей, болгонун болгондой. Болгону болгондой эле, чындыкка жакыныраак боло эле. Ильяс, кызың жашыл фитте эле керилет го. Жөн тур. Жеделешип көп жактарга барабыз. Бой көтөрбөй биз жака да караңыз. Бир өмүрлүк жар боломун деп айтсаң, маахырыңа iPhone 14 алабыз. Мойнуңду жұлуп коем азырчы. Эмнеге? Айфондон мурун ол ломбардтагы Самсунгду чыгарып койгон. Чынын айт дейм, кийин айтпайбы, Канат ака, сиз деле айтка тургансыз, ушундай деген муну деп айтат да кийин. Болбой калдыбы? Чынын айт. Болгонун болгондой айт. Акыркы жолу келем, ака, тийсе тийди, тийбесе үйлөнбөйм. Аны таба, сен акыркы жолу келип көргүн. Ооба. Балким Нурила. Ушинсең эле булам а дейм. Ооба, бунун Гүлзаям газелигичке окшойм. Э, болчу, эй. А, болду азыр. Нурила. Мен сен үчүн Африканын карын кечем. Мен сен үчүн Антарктиданын гүлүн терем. Мен сен үчүн жазда жүрүп өтүк менен. Мен сен үчүн кыштан чыгам тапишкешен. Эме, Нурила, 5 да кызды болот экенсиң. Мен да ошентип жан жегем да. Тең болу кыштан тапишкечен чыгат экен. Чүчү болуп өлөт. Бизди көп шылдыңдап не кылбай, наркыга деле көңүл буруп тургулачы, биз бул жакта сүйлөшүп турайлы. Биротоло бизге кадалып алдыңар да. Жаш жубайларды эме кылып уялдырбай. Ары карагыла. Көзүңөргө тирсек чыгат. Тооба. Сен да касамдарың даярбы? Баштайынбы? Башта. Андан нарыраак тургун. Мына жерге тур, эй. Ушул жерге. Эми 3 кадам бери. 3 кадам бери. А, путу түз эле экен. Берегирээк. Жаныңы жебей, болгонун болгондой. Сен тур айт. Хотя бы сен тур айт. Башта. Сал. Линия уланбай атат. Өйдө чыктым тырмышып, ылдый түштүм жылмышып. Ылдый түшүп келатсам, бир мышыкты бир мышык аймап алды тырмышып. Мажырым талдым бутагы, жергеле тием деп турат. Ушул турган жаш селки мага эле тием деп турат. Оу. Шу сүйүү эми. Ичинен эмне деп атат айтайынбы? Проклятие деп атат. Неме? Сураңыз, сураңыз, наркыдан сураңыз. Я, сеники биринчи даяр болуп кал. Бул чоң кыз аме башкача кармашып алыпсыңар го ушу. Айтам же, колум ысып атат деп коем. Уже? Ооба, давление мындай элден сүр деп атамбы деп коем. Нурэле, бул жигит жигит катары мындай өмүрлүк жар болгонго ылайыктуу, мындай көңүлгө туура келдиби? Ооба. Ой, секирбе, шымың жыртылат. Болду, болду, өзүң карма, эй, эй, өзүң карма, өзүң карма, өзүң карма, өзүң карма, болду, болду, өзүң карма. Эртең жүр, анан кийин тоюңда да кош энди. Жок, бул азыр түшүнүп атат го. Үйлөнөм да, ака. 10 жылдан кийин мындай басып каласың. Алам билесиң. Бул кыз, бул кандай, нормально элеби же сал неудобно болуп калдыбы? Нормально эле. Болобу, тийсе болобу буга? Ооба. Иширип калды азыр. Канат ака. Эле ошол кыздар ушул жигиттерге ушунча элдин көзүнчө мейли деди, көрдүңүз, уктуңуз, э? Мен алардын атынан сүйлөгөн жокмун. Эми бир бата бересиз, ушул эки жаш, төрт жашка бата бересиз. Ой, эмесин сурап коюң, калың салт санааларын, ака, кечирип коюң. Эми кыздардын ата энеси, энеси катары айтып коюң, калың алабызбы, албайбызбы? А? Алынат. Башка апага барыңчы. Карыз. Калың алынабы экен, ака? Алынат экен. Анан сага энеңдин немеси барбы бекер? Апа, неме кылсак болбойт да, мындай бөлүп бөлүп төлөсөк болбойт да, рассрочка кылып? Ана, эмне дейсиз? Рассрочка калса боло берет. По моему, мына эжени дагы рассрочкага алып, эми эле кутулган ошо жездем, а? Неме, Канат аяш уулум болот, ошо рассрочка алып бере беребиз. Көп да үйрөткенбиз, кудай кааласа. Башта алган иш бүтүп кетет дейт го. Апа, келиң, эми дуба кылың, ушул жаштар бактылуу болсун, тура элиң туруп калайын деген адам жок. Кудай, тобо кылдым, Канат аке. Отуруп эле дуба кыла бериң. Амин. Амин. Мына. Алакан жаябыз, туугандар, ушу дуба кабыл болуп кетсин. Амин. Эки жаш мына бак. 4 жаш десеңиз, адам наркы экөө эми үйлөнүп атат. Алар мени эле көрүп атат, апабыз 2 жашта, булар картайып калды. Мына ушул немеге чыккан эки бала, эки кызыбыз бактылуу, таалайлуу болуп, өнүп өсүшүп, дайыма жакшылык күндөрдө жүрүшүн Алла насип кылсын, балдарым. Амин. Аллаху акбар. Отура бериңиз. Ата кылдык, а? Ооба, апабыздын тилеги. 4 жаш бактылуу болсун.